Грузиянын башка Советтер Союзундагы өлкөлөрдүн ичинен мурун башка сапатка өтүүсү анын ири жетишкендиги жана ийгилиги деп билиңиз. Эртеби кечпи муну жасаш керек болчу. Канча эрте жасалса, бир канча муундун тагдырына таасирин тийгизет. Мен муну өзүмдүн өлкөмө күйгөнүм үчүн айттым. Кандайсыңар достор? Мына биз бүгүн китепти окуп бүтөбүз жана окуп бүттүм мен. Кудай буюрса биз бул китепти окуп бүтүп текчебизге мына койдук. Эмки видеодо башка китептер жөнүндө айтып берем, бирок бүгүн Грузия кантип реформа жасай алды китеби боюнча жыйынтыктайлы. Албетте, Грузиядан биз үйрөнө тургандыгыбыз абдан көп. Негизи эле Грузия кантип реформа жасай алды китебинен биз кандай пайдаларды ала алсак болот? Мисалы учурда биздин өлкөдө азыр аябагандай коррупция жайылып, жеткен чегине жетип, андан кантип арылсак деп калкыбыздын, элибиздин эки көзү төрт. Негизи эле коррупциядан биз эмне үчүн арыла албайбыз? Анткени коррупция бул биздин улуттук идеологиябызга айланган. Эмне үчүн? Мына ар бир жөнөкөй жаран жөнөкөй бир ишти бүтүрүү үчүн тааныш билиш издейт. Жөнөкөй эле кедей дейбизби, бай дейбизби айырмасы жок. Жөнөкөй эле бир ишти бүтүрүш үчүн. Бир документтик ишти болобу, башка ишти болобу, баласын окууга киргиз үчүн жөн эле ал барып баласын, мына менин балам биринчи класс болду, биз ушул райондо жашайбыз, ушул райондун мындай мектеби бар деп ошол мектепке барып катталып жөн эле киргизбейт. Дароо эле тааныш издей баштайт. Дароо эле кайсы мектеп жакшы, ага кантип киргизсем кандай баягы терс жолдору бар экен деп издей баштайт. Ал киши жакшы киши болушу мүмкүн, бирок ал жашоону, бүгүнкү күндөгү жашоону, бүгүнкү күндөгү реалийди ошол көз караш менен карап калган. Мына ошондуктан биз коррупциядан арыла албай келебиз. Ошол коррупциядан арылуунун жолу бажыдагы коррупцияны жана башка бардык тармактагы коррупцияны Грузия кантип жойгон, ушул китептен окушубуз керек. Анткени негизи маданиятыбыздын, биздин өзүбүздүн жеке инсандын маданияттуулугун көрсөтө турган негизги көрсөткүчтөрдүн бири бул китеп окуу. Эгер биз мыкты, жакшы китептерди окусак, ошондо биз чоңдорубуздан, бизди башкаргандардан туура керек нерсени талап кыла алабыз. А эгер туура эмес, такыр эле китеп окубасак же туура эмес китептерди окусак, анда биздин башчыбыз да ошондой болот. Баягы сүт кандай болсо, каймагы ошондой болот дегендей. Келиңиз урматтуу көрөрман, урматтуу менин каналыма жазылган күйөрман дейм ба айтор, китеп окууну баштайлы, баштасак уланталы. Кудай буюрса биз мына эмки видеодо мен дагы башка кызыктуу китептер жөнүндө айтып берем. Бүгүнкү күндө ушу Грузия кантип реформа жасай алды китеби боюнча бүтүрдүк. Эгер бул китептер сизге жаккан болсо, бул китепти мен алдыда шилтемеге жазып коем. Ошол телефондор, даректер боюнча китепти сатып алсаңыздар болот. Кудай буюрса эмки видеодо көрүшкөнчө. Бир, эки, үч. Китептер берген күч. Достор, каналыма жазылсаңар, китептер менен чогуу машыгабыз.